Da kılıp okuçulardın bardık bağlarını koyu olgandan kiyin nal nomer menin okuçularını atı jönün uşul yaçek var mortosuna jazuu üçün on jalın basalız belgile otur muştun armat yaçek degen tandap turup uravnivanie po горизонталынан по центрын тандайбыз по вертикалынан по центр деген тандап окей деген болса мындай болуп ортосуна коюлат. Андан кийин таблица сызуу үчүн ушул таблица сызыла турган областты боёйбуз. Боёп туруп граница дегенден се граница дегенди тандап басып коебуз. Андан кийин мындай болуп калды. Үстү жанында дагы таблицалар сызылып калды, ал үчүн белгилеп туруп мына жерде дагы обединить деген түш бар, ушуну басып койсок тириге ар бирин ушинтип бириктирип койсок ячейкаларыбыз биригип атат. Себеби таблицабыз стандарттуу түрдө болуш керек. Ушундай кылып бардыгын бириктиребиз. Белгилеп обединить дегенди басабыз. Ушул обединить бул жерден бул жүрүш турушу дегендерин бириктирип коебуз. Мына таблицабыз даяр болду. Эми заголовкасыны жазыш үчүн бул жерде бир эле сап калыптыр. Бул жерге дагы бир сап кошуп алсак болот. Мына жерге келип туруп муштун оң жак баскычын басып ставить дегенди бассак мына сап кошулду. Эми биринчи сапты барактын чегине чейин белгилеп туруп оң жагын басып муштун формат ячейкасы туруп по значению по центру деген тандайбыз. Ундан дагы по центру деген тандап перенос по словам объединение ячеек деген түшүкчө коюп окейди басабыз. Бул жерге таблицанын заголовкасын жазып коюп мисалы үчүн номер 5 мектеп гимназиясынын 10-чу классынын дештердин санын жазайын. 5 ишке андан кийин 4-төрдүн саны, андан кийин 3-4 саны, андан кийин 2-лердин саны, андан кийин билим сапаты, андан кийин жетишүүсү ушундай кылып жазып туруп бул жака таблица сызылбай калды. Ал үчүн ушул жерди белгилеп туруп все границы дегенди басып койсок мына таблица сызылды. Мааларды белгилеп туруп жирный кылып туруп бул жактан мен по правому краю дегенди тандап койсок оң жагына